Assalamu алейкум кыздар, кандайсыңар? Бардыңыздарга салам. Туура эле кирдимби деп аккаунтумда карап атпаймынбы? Киргиле кыздар. Кирип түргө өткүлө. Бүгүн сонун тема өтөбүз. Өткөндө балдардын оюну тууралуу сабак өткөнбүз. Мындай түз эфир өткөнбүз. Азыр ошонун уланысын өтөбүз. Бүгүнкү темабыз дагы балдардын оюну тууралуу. Алейкум ассалам кыздар, келгиле. Жакшы, рахмат, жакшы. Кандайсыңар? Мен азыр сабакты өтөм кыздар, анан акырында мен бүгүн чыгарган посттун алдында комментарийлерден жеңүүчүнү тандайбыз. Акырында азыр мен сиздерге маанилүү сабакты өтө алайын. Комментарийлерге сурагандарга жооп берип туруңуздар, өзүңүздөр бири-бириңиздерге жооп берип, мен комментарийлерге жооп бербей, алаксыбай өзүмдүн сабагымды өтө алайын. Кыздар, бүгүн балдардын оюн темасын улантабыз. Ар курактагы балага оюн эмне берет? Оюн балдарга эмне берет? Эң кичине балдарыбыз буюмдарды башкарат. Буюмдар менен бизди башкарат. Ушундай учурлар кездешет да. Алар кичинекей балдарыбыз материалдык дүйнөнү үйрөнүп изилдешет. Кармайт, озго салат, жыттайт, даамдайт, мыкчылайт. Өзүңөр байкасаңар, кичинекей балдарыбыз дароо оюнчуктарды озго салып тистегилеп аларды изилдеп атышат да, үйрөнүп атышат да, жумшакпы, катыбы, булар эмне деген сыяктуучу. Байкасаңар, аларга ар бир майда нерселер кызык, кичинекей балдарыбызга ар бир нерселерге, биз байкабаган нерселерге кызыгып карашат. Таштын кулаганы, кумдардын куюлуу процесстери, столдорду жылдырат, түртөт, ар жакка сүдүрөйт. Булардын бардыгы бала үчүн аябай өтө укмуш, кызыктуу көрүнөт. Эфир сакталат кыздар. Кызыктуу көрүнөт да. Себеби ошол буюмдарды бала башкарып атпайбы? Бала башкарып өзүн сыйкырчыдай элестетип башташат да. Ал ташты ыргытты. Ордунда турган ташты жылдырып, башка жакка ыргытты. Кумду куйду. Көрдүңөрбү? Бул буюмдарды башкарып атам деп балада бир башкача сезимдер пайда болот да. Жакшы эле угулуп атамбы? Анан мындай суу куят, бир челектерден бир челекке сууларды куя берет, кружкалардан сууларды куюп полго деле төгө берет го. Суунун куюлуу процесстери, ошол жерден чыккан үндөрү бардыгы бала үчүн кызык да. Ушул мезгилде балачы өзүн ушунчалык укмуштудай адам сезип, өзүнүн колунан баары келген адам сезип, ошол башкача сезимдерди сезет да, ошол сезимдери менен биз менен бөлүшкүсү келет. Апа деп суун төгүп, карап биздин көздөрүн жалжыңдатып, апа карасаң деп полго суу куюп аткан болот да, суулар агып аткан, үндөрү чыгып атат алынан. Көрдүңөрбү, бала канчалык ошол нерсеге кызыгат да. Биз болсо эмне кылабыз? Биз менен бөлүшкүсү келип, өзүнүн канчалык сыйкырдуу, укмуштуудай адам экенин көрсөткүсү келип, биз менен бөлүшкүсү. Апа деп караганда биз болсо эмне дейбиз? Карап алып, өлтүрүпсүң, башы жок деп кетебиз. Сууну куюлуп аткан, мен ушуну кантип жыйнайм деген эле ой пайда болот да. Бизгечи балам ушул буюм менен таанышып атат. Ушул суу куюлуу процесстерин, суунун үндөрү чыгып, ошол буюмду балам башкарып атат деп биздин оюбузга да кирбейт, түшүбүзгө да кирбейт да. Анан биз бала өзүнүн ушундай мен укмушмун карасам деген бир башкача сүйүнгөн сезимдер менен биз менен бөлүшөйүн дегенде, биз ал сезимдерин жаап, урушуп, кыйкырып, бакырып, экинчи айтпагыдай кылып, экинчи төксөм көрөсүң деген сыяктууларды урушуп коебуз дагы, сезимдерин жабабыз. Айланасындагы кызыктуу нерселерди бала аябай тез байкайт. Биз байкабаган нерселердин баарын байкайт да. Анан бардык айланада нерселер балага өтө көп көрүнөт, анан өтө кызык көрүнөт да. Ошолорду карап эле бала чачап калат. Себеби байкасаңар болот, эшикке балдарды биз ойноткону чыкканда, коляска сүдүрүп алып, жетелетип, таза жуткузайлы эшикке алып чыкканда бала тез эле чачап калат. Бир жактарга алып барганда, тойлорго, эш барганда балдар тез эле чачап калат. Себеби бала өтө майда нерселерди, биз байкаган нерселерден бери көп нерсени көрөт, көп нерсени сезет, кызыгат ошолорго. Анан бала тез чарчайт ошолордун айынан,чы. Эми караңыздар, бала буюмду жылдырып, алга үн чыгарып, буюмдарды башкара алгандыгын билгенден сырткары, балада психологиялык мааниси өтө чоң бул жердечи. Психологиялык мааниси да бар да, буюмдарды жылдырып, таанышуудан башкачы. Мисал үчүн, бала карандаштарды чачып койду.
Биз ошол карандаштын ордун көрсөтүшүбүз керек. Бала кайта карандашты кайерге салыш керек чечкандан кийин коробкага. Сөзсүз ошонун ордун көрсөтүшүбүз керек. Апа жыйнап ордуна койду. Бала, карандаштын орду ушул жерде турбайбы деп ойлонуп калат дагы. Карандаштарды ордуна кийин коюп баштайт. Бир 5 жолу, 6, 7, 10 жолу көргөндөн кийин бала карандашты чачат, кайта өзү апасындай ордуна апарат да. Биз балага кээде көргөзбөй туруп эле ошону эме кылабыз да. Бала көргөзбөй туруп карандаштардын ордуна коюп коюшубуз мүмкүн да. Бала ордун сөзсүз көрүш керек. Эшикке чыгып айланып туруп бала кайта үйгө кирет. Менин ордум үй турбайбы дегендей балада сезимдер болуп, өзүнүн орду менен тааныш керек да. Ар бир нерсенин өзүнүн орду бар экенин бала билиш керек, түшүнүш керек. Апа эшикке чыкты, кайра келет. Бала чыкты, кайта келет. Кетет. Бул айланпаны бала түшүнүш керек. Бала ошентип жашоонун баягы келет, кетүү, ар бир адамдын орду, ар бир буюмдун орду бар экенин түшүнүү менен бала негизги жашоодогу мыйзамдарды түшүнүп баштайт. Ар бир нерсенин орду бар экен депчи. 3 жашка чейинки балдар, байкасаңар 3 жашка чейинки балдар тең туштары менен баарлашууга азыраак кызыгат, бирөөлөр менен сүйлөшүүгө, бирөөлөр менен ойногонго, чогуу ойногонго азыраак кызыгышат. Буларга көбүнчө буюмдар кызыктуу. Ар кандай буюмдар, оюнчукпу, жөнөкөй буюмдарбы, ушулар кызыктуу болот да. Алардын баардык көңүлү айланасында курчап турган буюмдарга, анын физикалык касиеттерине, өзү ошол буюмдарга кандай таасирин берет. Ошолорго кызыгып, анан ошол буюмдарга өзү кандай таасир бере алат, өзүнүн жөндөмдүүлүгүнө кызыгат да. Мен эмне кыла алам ушул буюмдар менен? Көрдүңөрбү, өзүнүн жөндөмдүүлүгүнө кызыгат. Ошон үчүн бала буюмдарды кармалайт, жылдырып көрөт, ар нерселерди айырып көрөт деген сыяктуу да. Менин жөндөмүм кандай экен деген сыяктуу. Аны тиштегилеп, дамын көрүп, оозуна салып, кармалап, сындырып көргөндөр да ошол себептен да. Ошол мезгилде бала чоңоюп келатканда машина айдайт, мисалы үчүн кубиктерден ар кандай мунараларды курат, кашык менен жейм деп баштайт, 3 жаштан өтүп. Көрдүңөрбү, кичинекей баланын оюндарында кандайдыр бир сюжеттер пайда боло баштады. Бул баланын фантазиясын күчөй баштады дегенди түшүнсөк болот да. Оюндарды жөн эле ойноп эле кармалап тиштегиле бербестен, ар нерселерди машинаны айдап, гараждарына коюп, кубиктерден бир нерселерди кура баштаганда, баланын фантазиясы күчөй баштады. Өзүнүн жашоосун кура баштады деп түшүнсөк болот да. 3 жаштан өтүп баштаганда ар түрдүү окуяларды ойлоп таап, бул ар түрдүү ролдорду ойноп башташат. Мисалы үчүн апа болушат, кичинекей кыздарыбыз жаш балдарды карашат, врач болушат, эжеке болуп бирин-бири окутушат, повар болушат, тамак даярлайбыз дешип, куклаларына укол сайышат, бири-бири менен ушундай ар кандай ролдорду өзүнө алып туруп, оюндардан фантазиясы күчөп, ар кандай сюжеттерди пайда кылып башташат. Байкайсыңарбы? Ал бул нерселер өздөрүн чоңойгонго репетиция кылып атат деп биз билсек болот да. Булар чоң жашоого репетиция кылып атат деп билели да. Ошол оюндарда деле биз аралаша беребиз да. Ой, мындай кыл, андай кыл деп эч качан аралашпаңыздар. Анан балдар өздөрүн сынап башташат да. Ушу көрдүңөр, кичинекей эле ролдордон өздөрүн сынап, кийин чоң жашоосундагы кесип тандоого даярдыктар көрүп атат десек болот да. Бул оюндар баланын фантазиясынын өсүшүнө, чыгармачылыгынын өнүгүшүнө өбөлгө түзүп берет да. Ар кандай сезимдерди сезип ушул оюндар аркылуу анан жашоону үйрөнүп баштайт балдарыбызчы. Оюн аркылуу бала чоң жашоого даярланат деп айтсак, чоң бир жериңерге жазып койгула. Балдарыңардын оюндарына тоскоолдук кылбай турган болосуздар да, атасына айтыңыздар. Оюн аркылуу бала чоң жашоого даярланат депчи, өзүңүздөрдүн мээңиздерге эстеп калыңыздар. Мен өзүмчө ойлоп койдум да, балдар менен ойноо бул бардык эле энелер үчүн балдар менен ойноо бардык эле энелер үчүн оңой эмес экен да. Кээ бир энелер үчүн кыйынчылыкты түзөт экен, кыйын эле экен депчи. Себеби фантазиялап, ой жүгүртүп, ошол кичинекей балдардын сезген сезимдери менен сезип, биз кайрадан ошо бала болуп, кичинекей балалык кезибизге кайтып баруу кээ бир энелерге ушунчалык кыйынчылыкты туудурат экен да. Ошон үчүн биз балдар менен ойнош
кыйыныраак болуп калат экен. Же биздин балалык кездеги бир жагымсыз окуяларды эстетеби, же биз жакшы ойнай албай калганбызбы, негедир билбейм. Көпчүлүк энелер балдар менен кошо бала болуп ойноп, өзүнүн баягы балалыкка барып бала болуп ойнош кыйыныраак болуп калат экен да, негедирчи. Бул үчүн бала менен бала болуп ойнош үчүн чоң аракеттерди, чыдамдуулукту талап кылган мезгилдер көп эле учурап калат экен. Баарыбыз эле балдар менен эчтекени ойлонбой бала менен бала болуп ойной албайт экенбиз да, көпчүлүгүбүзчү. Бирок ойногонго аракет кылышыбыз керек. Жок дегенде бир 10 мүнөт убактыбызды балага бөлүп, ошонун балабыз ойноп аткан оюндарына аралашып, ошол оюн учурунда биз балага үстөмдүк кылбай, бала бизге үстөмдүк кылсын. Балабыздын айтканындай кылып биз ошол оюнуна баш ийип беришибиз керек. Оюн учурундачы. Көпчүлүк ата-энелерден сураганда, балдарыңыз менен ойнойсузбу деп сураганда, ооба дешет. Кандай оюн ойнойсуздар дегенде, тамга тааны ойнойбуз, дене мүчөлөрүн таанытам, сандарды айтышабыз, машиналарды тандашабыз, ар жаккандай жаныбарлар менен таанышабыз, жаныбарлардын сүрөтүн көрүп ойнойбуз, тамга таанып ойнойбуз деп айтышат да. Жалаң интеллектуалдык оюндарды ойношот. Мындайча айтканда, булар оюн эмес, булар окуу. Балдарды окутушат. Ушуларды апа оюн деп ойлойт да. Булар оюн эмес, кыздар. Булар интеллектуалдык оюндар деп айтылат. Окутуу болуп кетет да буларчы. Албетте буларды да кошушубуз керек, бирок балдарды беркинде балдар өзү каалагандай оюндарга да биз уруксат беришибиз керек. Кээде апаларга мынтип именно ошо бала ойногон оюнга кошулуп ойноңуз десе, мындай көздөрү чакчайып кетишет кээдечи. Мен кантип балам ойнобаса бала болуп ойномок элем депчи. Кантип ойношту билбегенин көзүнөн көрүүгө болот да. Балаңыз менен ошо кичинекей балаңыз менен ойнобосо ошо оюнга кошулуп десем, кантип деп мындай көздөрү менен таң калыштуу, ошо таң калганын сезсе болот да. Анан сурай баштайсың да, балалыгыңызда кандай оюндарды ойногонсуз, сиз өзүңүздүн балалыгыңызды эстеңизчи деп сураганда, көп айта алышпай, көпкө чейин ойлонуп калышат кээ биричи. Ошолорду карап туруп, мындай мен эме кылдым да, чечтим да, балалык эскерүүлөрдү биз ушунчалык жан дүйнөбүздүн түбүнө катып коюппуз да. Балалык эскерүүлөрүбүздү терең катылганын көрүп, кээде ушундай таң каласың. Биз ушу жашоо, тиричилик деп эмне акчанын айынан же эмне ушу жашоонун шаркыратмасына түшүп алып эле эки жагыбызды аңдап караганга, ошо балалыгыбызды эсте бир барып келип, оюбуз менен бир барып келгенди дагы өзүбүзгө кыра көрбөй, ошол мезгилдерди эсибизден чыгарып койгон учурлар көп эле кездешет экен да. Биз балалыгыбызды эстеп, анализдеп, кайсыны ата-энебиз туура эмес кылды эле, ошолорду балдарыбызга туура жеткизгенге аракет кылышыбыз керек да. Кача бербейчи. Анан баланын оюнун карап атып, анын оюн, баланын ойлогон оюн, жан дүйнөсүн, эмнеден коркот, эмнеге кыжалат болот, ошолорду билсек болот баланын оюнун карап элечи. Кичине балдар ой жүгүртүүсүн толук кандуу көз караш менен айта албайт. Ошолорду оюн аркылуу сезсек болот да, кичинекейлердичи. Мисалы үчүн мен иттен чочуп калдым апа деп айта албайшы мүмкүн да балачы. Өзү эшикте ойноп атып, мүмкүн иттен чочуп калгандыр, иттен коркуп калгандыр. Бирок мен ушул иттен коркуп калдым апа деп оюн айта албайт да. Бирок ошол нерсени оюнунда көрсөтүшү мүмкүн. Мисалы үчүн чоң жаныбарлар оюнчуктарды көргөндө, ошол ит оюнчукту көргөндө тиштерин бириктирип, көздөрүн чакчайып, коркуп, деген коркуу сезимдерин билдирип койгон болсо, анда сиз дароо балаңыздын бир жаныбардан коркуп калганын билсеңиз болот. Карап турчу, апа деген ушунчалык сезимдүү болушубуз керек да. Эгер кумга баардыгын көмө берген болсо, балаңыз кумда ойноп аткандачы, баардык эле оюнчуктарды кумга көмө берет, эмне тапса деле алып келип кумга көмө берет, Анан чоң машиналарды кичине гаражга киргизе берет, батпаса деле, же болбосо чоң буюмдарды кичинекей челекке сала берет. Кичинекей челекке салып, же болбосо бир чоң оюнчуктарын кичинекей пакеттерге батырам деп эле кыйнала берген учурлар кездешет го. Балаңыздын ошондой чоң буюмду кичинекейлерге салам, кумга көмө бергендерин сезип байкап калган болсоңуз, буларга мээрим жетпей атат, сүйүүбүз толук жетпей атат деп билип, ошо балаңызга жакшыраак көңүл буруп коелу, апалар. Кээде ошол
силерге эркелегиси келип калат, балаңыз кичине чоңоюп калды деген учурда деле кичине бала болгусу келип калат, ошолорго уруксат берип, балдарыбызга кичине эркелетип коюшубуз керек. Көбүнчө экинчи бала төрөлгөндө чоң балдарда ушулар байкалып калат. Кумдардын баардыгын көмүп, чоң буюмдарды кичине нерсеге салам деген аракеттерди байкалып калат да. Себеби чоң балага мээрим азыраак жетишип калат да. Ошол мезгилдечи. Анан машиналарды кагыштырып, каң деп кагыштырып ойноп калат, бир нерселерди кагыштырып, кумдарды чачып ойноп калышат го балдарчы. Бул баланын ичинде бир капачылык бар, капа алган адам бар. Ата-энесине капа болуп атабы же өзүнүн бир туугандарына капа болуп атабы, иши кылса өзүнө бир нерсе жакпай калды. Анан бала оюнчуктарды каңгыратып ойноп башташып, ушундай өзүнө жакпаганын билдирет да, сезипчи. Бала ушул ачуусун, кыжырланганын оюндар менен чыгарып салганы бул жакшы. Балам ушуну кагыштырып атат, эмне кылам деп чочулабаңыздар. Булар жакшы нерсе, бала ичинде сактап калбай, ушу оюндарынан өзүнүн терс сезимдерин сыртка чыгарып салышат да, оюндар аркылуучу. Анан садиктен, мектептен келгенден кийин сиз эмне ойноп атканын карап туруп, балаңыздын ошо садикте, мектепте бир кыжалатчылыктар бар, бир нерсе жакпай атат, ошолордун баардыгын оюн аркылуу карап сиз сезип койсоңуз болот. Биз баланы үйрөтпөй, оюнга үйрөтпөй, ошол мезгилде сен андай кыл, мындай кыл ойносоң, балам деп эле үйрөтө бербей, баланы эрчип, анын оюнун, эрежелерин карап туруп, биз баланын дүйнөсүн изилдесек болот да, карап турупчу. Жакшыны ойночу, машинаны кагыштырбачы, эмне болуп атасың деген сыяктуу сөздөрдү айтпай туруп эле мындай сырттан карап турушубуз керек да, балабыз кандай ойноп атат оюнду деген сыяктуучу. Бала эгер сизди оюнуна киргизбесе, сиз эми азыр уктуңуз да, бала менен ойноп коюш керек экен деп бардыңыз, балаңыз менен ойноюн деп кирсеңиз, балаңыз жок мен өзүм ойнойм деп сизди оюнга киргизбей койгон болсо, анда сиз капа болуп, чалкаңыздан кетип, дагы балаңызга сүйлөнүп, сен менен ойнойн деп келсе жакшылыгы жок деп өзүңүзчө күңкүлөнүп кетпеңиз, капа болбоңуз эч качан. Бул норма көрүнүш. Демек, ага азыр ушул учурда өзү менен өзү ойноо маанилүү. Баланынчы өзү менен ойноо маанилүү. Балабызга тоскоолдук бербейли, чек арасынан өтпөйлү. Бала жок мен өзүм ойнойм деп атабы, бала өз алдынча ойногусу келип калат. Биз деле кээде өзүбүзчө болгубуз келип менен сүйлөшкүбүз келбей калган учурлар кездешет го. Бала деле өз менен өзү сонун ошол өзүнүн мындай бүт ою менен оюнга кирип кетет да. Сонун ойноп аткан мезгилде тоскоолдук кылбай эле коелу. Капа болбоңуз эгер бала оюнуна сизди кошпой койгон болсочу. Баланын өзү менен өзү жалгыз ойной турган атайын убактысы болуш керек, орду болуш керек үйдөчү. Бул өтө маанилүү кыздар. Балаңыз ошол өзүнүн ойлонуп, ойноп, баланын ойной турган бурчу, орду, убактысы, оюнчуктары болуш керек. Ошол мезгилде сиз ага тоскоолдук кылбаңыз. Сиз менен ойной турган убактысы да болуш керек, бала өзү жалгыз ойной турган да убактысы болуш керек. Биз ошого бөлүп берели. Туура эле түшүндүңүздөр. Орду, анан убактысы болуш керек. Бул өтө маанилүү. Бул баланын кийин чоң жашоодо өзүнүн көз карандысыздык эле, бирөөлөрдүн байланбай эле өз алдынча көп нерселерди чече ала турган ою бар, көз карашы бар бала болууга жардам берет. Өзүнүн орду бар болсо, өзүнүн убактысы бар болсочу, өз алдынчалыкка, анан өзүн өзү сыйлоо сезими жогорулайт. Сөзсүз түрдө. Себеби биз баланы сыйлап ошого убакыт бөлүп бердик, өзү менен ойногонго. Бир орун, место бөлүп бердик. Бул деген биз баланы сыйлап атабыз, бала да өзүнө өзү болгон сыйлоосу жогорулайт. Биз сыйласак, бала өзүн өзү сыйлап калат да. Анан кыздар, сөз түрдө мен ушул акыркы күндөрү көп байкап жүрөм. Биздин жашоодогу тагдырыбыз, балалык кезибизде ата-энебиздин бири-бирине болгон мамилеси, ата-энебиз бизге кандай мамиле кылды, ошолор биздин чоң жашообузга аябай тез таасирин, жакшы таасирин тийгизет экен да. Эгер биздин ата-энебиз бактысыз, уруш жаңжал, мушташ көп болуп, жакшы сөз укпай чоңойгон болсок, биз канчалык аракет кылбайлы, чоң жашообузда баары бир көп кыйынчылыктарга учурап калат экенбиз да. Ушулга аябай көзүм жетти да, көп тааныштар менен, сүйлөшүүлөр менен ушул жыйынтыкка келип атам да. Ошон үчүн биз ата-энебиздин бактысыз жүзүн, урушкандарын көп көрүп коюп деле биз ушул жашоодон кыйынчылык көрүп атабыз. Бир нерселер күйөөбүз менен келише албай атабыз, балдарыбыз мененби же бир иштерибиз жакшы эмес. Анан ошол
ата энем биздин катасын билебиз, ошолор туура эмес кылып койгонун билебиз. Мен андай кылбайм деп айтабыз, бирок жашап атып эле биз ошолордун катасын кайталап атканыбызды сезбей калат экенбиз да. Ошону сөзсүз сезиңиздер. Сиздердин балдарыңыздардын кийинки тагдыры азыр ушул үй бүлөнүн ичинде кандай абарай болуп атат? Сиздин маанайыңыз, күйөөңүз менен болгон мамилеңиз балдарыңызга сыйлап атасызбы? Ушулар балдарыңыздын кийинки тагдырына өтө чоң таасирин берет да. Ошон үчүн балдарыңыз бактылуу болушун кааласаңыз, ийгиликтүү, жүрөгү тынч болушун кааласаңыз, сиз азыр учурда күйөөңүз менен жакшы жашап, кандай бир майда түшүнбөстүктөрдү жоюп, бири-бириңиздерди түшүнүп, үй бүлөдө жакшы мамиле, жылуу аба ырайын карманыңыздар. Бул үй бүлөнүн ички абалын кармоо бул аялдардын милдети да. Сиздер ушул жака аябай көп көңүл буруңуздар. Көп суроолор келет да магачы. Мен жашоодо ордумду таппай жүрөм, мен катар эле төрөп эле отурам, мен күйөөм эле көзүн карап, мен жашоомдун ордун кантип тапсам болот депчи. Сиз турмушка чыктыңыз, балалуу болдуңуз, күйөөңүз бар болгон болсо, анда сиздин ордуңуз ошол үй бүлөнүн орду. Бала тарбиялоо деген бул өтө маанилүү, бизге берилген аманат да. Ошол сиз үй бүлөдө ордуңузду табыңыз. Сиз ошо балдардыга жакшы тарбия берем деп өзүңүзгө максат коюңуз. Күйөөңүздү иштен келгенде күлүп жайнап тосуп алып, балдарыңыз менен күйөөңүздүн ортосуна көпүрө болуп бериңиз. Алар бири-бирин сыйлай турган кылып. Эркектердин анча фантазиясы жок, бир нерселерди ой жүгүртө албайт, акча таап келишти эле билет, сизге берет. Ошолорду сизде үй бүлөлүк үрп-адаттарды пайда кылып, балдарыңызды кызыктырып, баарыңыздар кечинде чогулуп ойноо барганда оюндарды, анан көп эле айымдар эми муну бардык жерде эле айтып жүрүшөт, бирок айтып койбосом болбойт окшойт да. Түнү уктаганда биз уйку менен жарым өмүрүбүздү өткөзөбүз. Уйку аз калыптыр. Биз уктаган төшөгүбүздү мындай комфортный кылышыбыз керек да, кыздар. Бул постель беле кымбат экен, эмне кылабыз дебей. Биз жарым өмүрүбүздү уйку менен өткөзүп аткандан кийин ошол уктай турган жерибизге комфорт түзүшүбүз керек да. Күйөөбүз жумшак, жылуу жерде, аппак шейшептерде, сонун жастыктарда жатсын. Балдарыңыз дагы ошол түнү уктаганда уйкубуз канып, эртең менен турганда ушунчалык жагымдуу аппак шейшептердин үстүндө ойгонгон болсок, ошол күнгү маанайыбыз дагы жакшы болуп өтөт да, күнүбүзчү. Мен ар бириңиздерге бирден тийиштирип айткан жокмун, бирок көп эле кыздарда баягы арызданган кыздарда кээде сүрөттөрүнө кирип көрүп каласың, кээде Инстаграмдан мага жөнөткөн сүрөттөрүнөн көрүп каласың, күйөөсү жөнөкөй эле жерде шөтөрдө эле жаткан болот, уктап аткан болот, майкачан, шешеби жок эле уктап аткан болот. Анан албетте ал эркек өзү түнү комфортный жерге кетип калат да, издейт да башка жактычы. Сөзсүз үй бүлөңүздөргө кечинде балдарыңыз пижама менен сонун таза аппак шешептерде жаткызыңыз. Бала дагы ошол үйдө сиз баланы сыйлаган болсоңуз, бала сизди кийин өмүр бою сыйлап жүрүп өтөт да. Бул биздин ар бир кылган мамилебиз кайта эле биз өзүбүзгө ошо жакшы мамиле болуп кайтат да. Аял киши мен жашоомдон ордумду таба албай атам деп 2-3 балалуу болгон аял кишинин айтканы бул эми ооба азыр бул интернет да көп аялдарды бузуп атат да. Интернеттен көрүп алып элем, 5 мүнөттүк жашоо кирет интернеткечи. Жакшынакай көрүнүп алып, мындай фондорду жакшынакай кылып алсаң болот да, Инстаграмданчы, жакшынакай көрүнүп аласың, көрсөтүп эле 5 мүнөттүк эле убактын келет дагы. Мен булар эмнеге эле жыргап жүрөт, мен эмне үйдө бала менен отурамбы деп эле көп жаш келиндердин психологиясы терс жака кетип бузулуп атат да. Силер эч качан бирөөнүн жашоосуна тандашпагыла. Силер үйүңөр барбы, Кудайга шүгүр, күйөөңөр барбы, балдарыңар барбы, Кудайга шүгүр. Мен эмнеге алардай болуп бизнес кыла албай атам, мен эмнеге жашоомдо ордун таппай атам, мен да иштегим келет дебей эле сиздер ошо балдарыңыздарга жакшы тарбиялоону көңүл буруңуздар да. Күйөөңүздөргө жакшы мамиле кылыңыздар. Эртең ошол күйөөңүз, балдарыңыз сизди сыйлап көккөлөп мындай чара болот. Сиз бир баланы чоңойтуп жашоодон ордун таптырып койдуңузбу, уядан учуруп койдуңузбу? Сиз ошол психолог, педагог, профессор, врач, медик, бүт ошол дипломдордун баардыгын алгандай эле болосуз. Бир чоң окууну жактап, мындай бир илимди жактагандай эле болосуз. Сиз ошо балаңызды изилдеп, жакшы тарбия берип, ден соолугун, психологиясын баарын изилдеп туруп, анан ошо үй бүлө куруп берип
балаңызды үйдөн чыгарып атпайсызбы? Бул деген чоң жоопкерчилик, чоң иш. Ошону билели да кыздар. 3 балам, 4 балам бар, мен жөн эле жашоодо үйдө отуруп зээрип атам деген бул такыр туура эмес нерсе да, жан кейде турган нерсе да. 4 балалуу эне эч качан зерикпеш керек. Зериккенге убактысы болбош керек. Ар бир баланын кыял жоругу ар мүнөт сайын өзгөрүлүп турат да. Ошо ар бир балаңыз менен эле өзүнчө ар бир балаңызды изилдеп атып эле бир күн өтүп кетиши мүмкүн да. Тамак ашын, ар бир балаңыздын тамак ашын карап жедириңиздер. Жакшы мээрим менен тамак бериңиздер балдарыңыздарга. Ошол мээримдер бардыгы эле кайда тамак кылып атканда да сүйлөнүп, мени эле карап отурушат, жеп тыңгылайм мени деп урушуп атып эле тамагыбыздын баарынан негативди тыгабыз, анан ошол тамактардан жейт, балдарыбыз тил укпайт, күйөөбүз бизге короңдойт, ошол берген жаман энергиябыз менен берген тамактар кайта өзүбүзгө кайтып келерин унутпайлы апалар. Ошон үчүн үйүңүздөрдө маанайыңыздарды жакшы кылып интернетти азыраак чукулап, пайдалуу нерселерди көрүп, өзүңүздөрдүн үй бүлөңүздөргө көңүлүңүздөрдү буруңуздар. Каякта бир көчөдөгү нерселерге эмес. Ошол өзүңүзгө максаттарды коюңуздар. Балам чоңойгондо ушундай кесипти андайт. Балаңыздар менен чогуу отуруп сырдашыңыздар, сүйлөшүңүздөр, ортоңордо сый болсун, Анан сиздер ушундай сонун үй бүлөлүк маанай куруп берип атканда күйөөңөр силерге келип короңдогусу деле келбейт да. Албетте иштен чарчап келгенде эптемей септемей баягы энергиясы жаман тамактар берилди, жатканда бир жер түшүккө жаткызып койдуңар, эмне болсоң ошол деп болду. Жастык коюлса коюлду, коюлбаса жок. Анан албетте ал үйдөн бардыгы эле качкысы келет да. Сиз өзүңүз качкыңыз келип атпайбы ошол үйдөнчү? Мен жададым, эмне кылсам болот депчи. Ошол үйдөн эч кимдин чыккысы келбей турган кылыңыз. Балдарыңыз башка жерде кафелерде эмес, мен апамдын тамагы сонун, мен апамдын тамагын жейин деп күйөөңүз дагы жок, мен аялым аябай сонун тамак кылат, мен үйгө эле барып тамактанайын деп үйүңүзгө келип тамак иче турган кылыңыз сизчи апаларчы. Ошондо үй бүлөдө бактылуулук курулат да, курулат. Балдар да кийин үй бүлөлүү башка жактардан чыкканда, ой, мен апамдын тамагына жетпепти, мен апамдын ушундай фирменный тамактары бар. Өзүңүздүн фирменный тамактарыңызды кылыңыз. Азыр эмне көп, интернет көп. Жашнакай компотторду кылыңыз өзүңүздүн фирменный. Менин фирменный компотум бул. Ушуну ичип коелар, мына жарма деп, сонун кылып. Акчам жок деген бул шылтоо эле. Мисалы үчүн унду куруп деле сонун атала кылып койсо, мен эң жакшы көргөн тамагым унду сармайга куруп, атала кылып туруп, айран кошом же сүт кошуп ичкендичи. Сонун нерселер да. Анан кече эле айтып өттүм, азыр йогурт, печенье, чипсы жегендер бул крутой эмес. Мен балдарыма чипси алып берем, печенье алып берем деген бул крутойлук эмес. Бул билимсиздик апалар. Булар бардыгы зыян алып келерин билейли балдарыбызгачы. Ошол базардагы печеньелардын ичине эмне кошулуп атканын биз билбейбиз. Андан көрө ошолордун баардыгын өзүбүз пирожный кылып пышырып берген болсок, бир нерселерди ширин, эмне кошулуп аткан, ичинде эмне бар экенин биз билебиз. Балдарыбызга коркпой берсек болот да. Анан жалаң мен балам тамак жебейт, печенье жейт, только йогурт жейт деп барсаң айылдагылар, бул крутойлук эмес апалар. Булар менен мактанбаш керек. Булар билимсиздик. Бул йогурттун ичинде эмнелер коюп жасалып атат ичинде. Ошол печенье, чипсылар эмнеден жасалып атат биз билбейбиз. Ар бир тамагыбызга карап берели, халал тамактарды берели балдарыбызга. Ошолорду изилдеп атып эле биз үй бүлөгө көңүл бурганда эле биз апалардын колдору такыр бошобой калыш керек да. Мен бекерчиликтен жададым деп бир баласы бар эне айткан болсо да, бул өтө акылсыздык, билимсиздик кыздар. Анан өзүңөрдү өнүктүргөнгө аракет кылгыла. Азыр техниканы өнүккөн заман, балдарыбыз алдыга кетип атат. Тез өнүгүп атат. Биз балдарыбыздан калып калбашыбыз керек. Балдарыбыздан акыл сурап отуруп биз өзүбүздүн авторитетибизге кетирбеш керек. Биз ата-эне авторитетин эч качан жоготпошубуз керек. Биз балдарыбызга акыл айта турган болуш үчүн биз өзүбүзгө акыл чогултайлы. Отуруп ар нерсени шылтоо кыла бербейчи. Биз аракет кылсак берекет болот да. Сөзсүз аракет кылсак эле берекесин көрөсүз. Бүгүнкү сабагыбыз бүттү. Эми комментарий менен сүйлөшөлү кыздар. Бүгүнкү жеңүүчүлөрдү тандайлы. Мен зарядныйым да. Азыраак калыптыр. Кыздар, 30 январда келсеңиздер, форумга болот, Бишкекте келер. Менде өз подписчиктеримде Бишкектер аябай эң көп Бишкек деп көрсөтөт статистикада. Билбейм канчалык чындыгы бар. Сөз келиңиздер, бул 30 январда Венера Бокотаева өзүмдү сүйөм деп алдыба деген темада сүйлөп берет. Андан сырткары мен балдарыбыздын өзүн баалоосун
көтөрүштү, балдарыбыз кантип өзүн сүйүп чоңойтобуз, ошолор тууралуу айтып берем. Андан кийин бизде Айпери кызыбыз, аял сезими аккаунтун алып барган Айпери кызыбыз интим гимнастика жөнүндө сүйлөп берет. Бул аябай сонун тема, интим гимнастикасы жөнүндө дагы. Ошол алып баруучубуз Гүлза да болот. Фуршеттер болот. Фуршеттерден жеп, ар бир келген ар бир коногубузга менин автордук китебим белекке берилет. Андан сырткары Венеранын жакшы көргөн китеби белекке берилет. Мен бул китебимди белекке беребиз. Бул кичинекей тупуйган чөндүккө бата турган китеп. Менин китебим, автордук китебим. Анан да бир китеп мен жанында жок экен. Сүйүүнүн 5 тили деген китеп белекке беребиз кыздар. Келип биздин форумга катышып, биздин кыздар бул жакта отурат азыр, номерлерди жазып атышабы экен. Конкурстун жыйынтыгы чыга элек. Азыр конкурстун жыйынтыгын чыгарабыз кыздар. Комментарийлерди окудум. Бул сабак жолугушуу Беладжо ресторанында Бишкекте болот кыздар. Бишкекте 30 январь саат 9-дан 1-ге чейин болот. Сөзсүз келип, аябай жандуу жолугушуу, баары башкача, сонун маалыматтарды алып, фуршетте жаңы чөйрөгө аралашып, ал жерде сонун адамдар келет. Билеттери сатылып атат. Сатып алыңыздар. Келип өзүңүздөрдүн мээңиздерди азыктандырып кетиңиздер. Ооба кыздар, мага подписацияны басып коюңуздар. Көбүнчө эле менин бир постумду 20 000, 25 000ге жакын адам окуйт, бирок көбү подписация болбогондор экен да. Ошон үчүн сөз подписация болуп коюңуздар. Дайыма бир эле пост эмес, дайыма пайдалуу постторду жазып турам. Ошон үчүн жогото албаш үчүн сөз подписация болуп коюңуздар. Анан лайк басканды унутпагыла. Лайк баскандан мага эчтеке деле жок, просто мындай да, кол чабуу, сонун экен дегендей. Катарлы кабыл алабыз да. Көп лайк болсо, көп комментарий болсо, дагы кийинкиде дагы кандай пайдалуу пост жазсам экен деп өзүнчө оолугуп, жүрөгүндөн чыккан посттор чыгып баштайт да. Просто бул лайк менен комментарий жөн гана колдоо сыяктуу эле кыздар. Андан башка бизге эч нерсе деле алып келбейт. Просто сүйүнүп, бизге дух берет да. Кийинки постторду жазгангачы. Бул жака кыздарыбыз жазып атат. Азыр бул эфирди сактап коеюн дагы. Азыр сактап коюп туруп, эфирге киребиз, жеңүүчүлөрдү тандайбыз. Бардыгыбыз кайта кирели эфирге. Азыр бул сабак маанилүү болду го. Сактап коеюн. Суроолорду кичине бисира окуп коеюн. Кимде эмне жүрөгүн өйүйт, кандай проблема бар экенин билип койгонум жакшы да. Ошого карата постторду жаза берем. Оюн жакшы го, мен эки балам кол ачып тиштеш ойноп, сонун ойнойт дейт. Жакшы. Эфир сакталат кыздар. Жалгыз уулуңуз болсо, тең туштары менен көбүрөөк ойнотуңуз, кошуналар менен чыгып, өзүнүн тең туштарына көбүрөөк кошуп ойнотуңуз да. Машиналарын кагыштырып ойноду эле, ошол атасына жини келгендир, мүмкүн бирөөгө жини келгендир. Ошо ичинде бирөөгө тарынган болсо кагыштырып ойнойт. 3 жаш балам 1 жаш баладай кылыктар кылат, сүйлөбөй колдору менен көрсөтөт. Бул эмнеден? Бул деген регрессия деп коет. 3 жаштан кийинки балаңыз барбы? Силерге көңүл бурдуруунун акыркы стадиясы. Уже бала жакшы сүйлөп көрдү, силерге жаман сүйлөп көрдү, такыр болбогондо артка кетип баштайт. Сүйлөбөй колдору менен көрсөтүп, соска эмем деп эркелеп, кичинекей алей болуп баштайт. Бул дагы сүйүү мерим жетишпегендиги. Жакшырап сүйүү меримди да туура эмес беребиз да, биз көбүнчө туура бере албайбыз. Мен өзүм көрүп күлкүм келип кетти. Мына фондон элечи, сиздин сурооңузга эмес, мындай аябай арык көрсөтүп койгондой го.
Мага катталып коюңуздарчы дейт го. Катталып коюңуздар. Балам 2 жаштагы ашыкка үйрөнүп калды эле, башка жака көчүп келгенден бери кайратка кетти. Неден улам болушу мүмкүн? Албетте башка жака көчүп келгенден себеби бала ал жака көнүш элек. Чебер кыз, ассаламу алейкум. Ооба, албетте сонуңуздар, Аллах разы болсун, азаматсыз дейт. Рахмат кыздар, рахмат. Форумга номерлерди ыргытып атышат кыздар. Форумга келиңиздер сөзсүз түрдө. Рахмат. Маркурутторго жол бербейли, ооба. Кээ бирлерге зыянын айтсаң жаман көрөт дейт. Менин кызым шириндик жебейт, шириндикти жасабай деле калдым. Жакшы жебесе шириндиктин. Жакында төрөйм, аябай пайдалуу сөздөр айтып жатасыз дейт. Жакшы. Натуральный тамак тандайм дейт. Азаматсыздар кыздар, азаматсыздар. Онлайн марафонубуз болот. Азыр мен комментарийлерден тандайм. Онлайн марафонума бекер жеңүүчүлөрдү тандайм. Стоп деп жазылгандан кийинкилерди албайм. Мен уже тандап койгонмун. Комментарийлерден тандайм мен азыр жеңүүчүлөрдүчү. Ошко барабыз кыздар. Ошко 12 февралда барабыз. Канат, мен да сени жакшы көрөм. Сонун кызсың. Жайбай баргым келет. Форумга бирок болгон акчамды бүгүн кызымдын подленкасына берип отуруп калдым. Ошто форум болот, ооба? Эмне конкурс комментарийлерден мен азыр жеңүүчү тандап алам. Форумга бир адамга берем. Мен уже тандап койдум жеңүүчүлөрдүчү. Азыр кирип жазгандар өтпөй калат да. Жеңүүчүлөрдү тандап койдум. Мен азыр көрсөтөм. Ошко барабыз кыздар. Азыр Бишкектен кетебиз биз жакында. Форумду өткөзүп алып эле кетебиз. Бишкектен жана Бишкекке билбей калыпмын, көрбөй калыпмын дебей 30-январда келип, форумдан жолугуп, сонун сөздөрдү угуп, сүйлөшүп кетиңиздер. Ооба, албетте жаңы апа, акылдуу, мындай жакшы апа болгула сөзсүз түрдө. Рахмат, Азаркулова, рахмат кыздар. Суроом бар эле, эмне себептен катуу сүйлөйт? Лорго барганбыз, кулакта пробка жок. Эмне себептен катуу сүйлөйт? Кейинки балдар өзүнүн арагынан катуу сүйлөп үйрөнөт да. Катуу, бул жактан эмеси катуу чыгат, үндөрүчү. Сизге кандай ыңгайсыздык жаратат абы катуу сүйлөгөнүчү? Өтө эле кыйкырып сүйлөйбү? Сизге ыңгайсыздык жаратпаган болсо, кыжаат болбой деле койсоңуз болот. Туура мурун апам жапкан нанды сагынам десе, биздикин балдарыбыз апамдын кайсы кылган тамагын сагынам деп эстешет туп-туура. Жанаргүл, китепти кайсы жерден алышыңызды пост кылып жазган, ушул жерден окуткан болот дейт. Ооба. Кыздар, туура, бири-бириңизерге жооп берип туруңуздар. Кыздар, сториздеримди көргүлө, аябай жакшы. Канчалык убактымды кетирип жазам да ошо сториздерди сиздер үчүн. Комментарийдин түбүнө бир тууган инисин аябай соперник көрөт, өзү 5-ке чыгат, иниси 3,5. Албетте соперник көрөт. Себеби ал деген апасынын мээримин, сүйүүсүн жарымын алып алды да. Ага атаңдашат да. Атаңдашат. Ошон үчүн сиз чоң балаңызды бул кичинекей унчукпа, сүйлөбө, ойготосуң дебей, чоң балабыз, кичинекей балабыз төрөлгөндө эле чоң балабыздын төшөгү алмашып калбаш керек, орду алмашып калбаш керек. Эми сен бул жака жат депчи, ошондо экинчи балага аябай жек көрүп чоңоюп калат да, атаңдашыпчы. Кичинекей балабыз десем болобу, иши кылса экинчи, үчүнчү балабыз келгенде чоң балабыздын орду такыр алмашпаш керек. Мамилебизди алмашпаш керек. Биз мамилебизди алмаштырган жокпуз, жок дейбиз дагы анан кийин эле. Ой, үлүңдү чыгарбагы, үкаңды ойготосуң, ой, секинирээк ойнок, көп сүйлөбө, оюнчукту берип кой деп эле бардыгын эле ошо кичине балага көңүлүбүздү буруп туруп алабыз да, чоң балдар көбүнчө жабыркайт. Анан ошол өзүнүн инилерин соперник катары көрөт, атаңдашат, жек көрөт, жаман көрөт. Ушул жок эле болсо мен ушунун баары меники болбойт беле деген ойлор сөзсүз балада келет экен да. Тайнеси болуп чай ичип отурсак, балам чоң энемдин пирожкиси самый вкусный деп сүйүнүп айтты дейт. Машаллах, жакшы.
Жоқ, мен что-то бүгін арық көрсетіп жатады ғой. Фон. Арықтап кетіпті, сүйіндіріп. Мен баламда ойындағысын, мен өзі негізі арық елемін, эфир қошады да, 5-6 килограмм дағы. Мен баламда ойындағысын бербейді, сұрауларға көп берсем көп болып кетеді. Азыр онлайн оқу башталған, қыздарым тақыр оқуларды оқулар келбей, не қылып қызықтырам. 7 класс, 5 класс, 13 класс. Сіз қыздарыңыздың келешегін жашынақай қылып сүреттіп айттыңыз, чоғып пландаңыздар. Қантып сотка ойнатпай қойсын болады. Сотканы көрсетпей қойсаңыз эле ойнабай кала. Сіз да кармабаңыз, видео сотка жоқ болып кетсін, жоғалып кетсін. Жоқ эле. Бала ойнабай калат да, ошо бирок кыйнайт. Сизди 2-3 күн, bir жума кыйнашы мүмкүн. Сиз сабыр кылып чыдашыңыз керек баланын ар кандай кылык жоруна, ыйлагандарына бербей. Форум жогорку деңгээлде өтүлөт дейт, иншалла келиңиздер күтөбүз дейт. Номерлер турат. 706 750 051 номерине кайрылыңыздар. Толук маалымат беребиз дейт кыздар. Ушул номерлерге кайрылып, форумга жазылыңыздар. Балам 2 жашка чыгат, 1 айдан кийин соска эмет кантип чыгарсам болот. Өзү эле чыгып кетет. Азыраак анча-мынча бекитип туруңуз, сураса берип коюп, кайта бекитип коюп дегендей, ушинтип чыгарып алсаңыз болот. Кызымды тайнеси айтканын алып берип эркелет дейт. Апама айтсам капа болот, эмне кылсам болот дейт. Эчтеке кылбаңыз. Кызыңыз тайнесинин эркелеткенине магдырап эркелеп жүрө берсин. Эмне тоскоолдук кыласыз? Эркелеше берсин, эркелете берсин. Машалла, анда катышайынчы дейт. Ооба, онлайн марафондорду пландаштырып атабыз. Онлайн марафондорду буюрса өткөзөбүз. Ооба, Венера Бокутаян мамиле курсунда да 1 февраль башталат. Кыздар, аябай сонун сабактар, жазылсаңыздар болот. Ошто барабыз, Кудай кааласа, Венера көз. Жалалатка чакырсаңар барабыз. Баткенге кыздар чакырып атышат, Баткенге барабыз. Балам колуна кайчы тийсе эле чачын кирпигин кыркып берет, эмнеден дейт. Кыркып көрөт да, өзү башкарып көрөт. Колундагы буюмга өзүнүн канчалык жөндөмдүүлүгү, өзүнүн канчалык таасир этет, ошолорду бала сынап көрөт да. 9 жаштан жогору кыздар тарбиялоо жөнүндө пост жазыңызчы дейт. Ооба, постторум бар. Өз постторумду түбүнөн баштап окуп чыксаңыздар, бир китеп окугандай болосуздар. Түбүнөн баштап аябай көп маалыматтар, пайдалуу маалыматтар жазылган. Сөз окуңуздар. Билет баасы өзү 1,5 миңден бүгүнкү жазылгандарга скидка бар деп атышат. Кыздарга жазып сурап көрүңүздөр. Канчалык скидка экен? Мен балдарым кичинесинен күйөөм менен ажырашкан үчүн жалгыз багам. Алыс жакка барып иштеп жүрөм, бирок күндө чалып сүйлөшөм, ойлорун укканга аракет кылам дейт. Азаматсыз. Күйөөм жок эле болду, балам жакшы тарбияланбай калат деп эле наалып отуруп калган болбойт. Күйөөңүз жок болсо деле кыжаалат болбой, сонун тарбия бере берсеңиз болот. Бишкекте ошончолук арендалар кымбат экен да. Мен жакында Кыргызстанга барам, балдарымды 3 жылдан бери бара элекмин, кандай мамиле кылсам болот дейт. Ушул тууралуу мен пост жазгам кыздар. Балаңыз менен алыс убакта көрүшпөй калгандан кийин кантип жолугасыз? Кантсеңиз болот? Даярланыш үчүн узун постум бар. Тагы окуңуз сөзсүз түрдө. Кетип калды, кечиресиз. Онлайн марафонубуз барбы Москвада? Ооба, онлайн марафондор болот, аны рекламага чыгарабыз. Мына менеджер кыздарыбыз отурат, Гүлзада менеджер кызыбыз номерлерин жазып атат, сөз кайрылыңыздар. Ооба, бардык кесиптин ээси болосуз. Сиз баланы чоңойтуп атасызбы? Бардык профессор намын аласыз. Балаңызды жакшынакай кылып, жашоодо ордун тауыптырып, уядан учуруп коюңуз. Сиз көптөгөн кесиптин ээси болгондой эле инсан болосуз. Балдарым назик, эшикке чыгарып ойносом эле аз эле ойношот, анан бат эле чарчап калдым, үйгө киреличи деп кирип кетебиз, шыйрак кылсак болот дейт. Балдарыңыз тез чарчап калат экен да, же бир нерсеге алаксып, телефонго алаксып үйгө киребиз дешет.
Сиз эшикке чыгып, эшиктин канчалык сонундугун, жаратылыштын кереметтерин сүйлөп бериңиз балага кызыктуу кылып. Ар бир гүлдөрдү, чөптөрдү, асман, канаттуулар учуп жаткан чымчыктар жөнүндө сүйлөп берсеңиз, кызыгып ошолорду көрөт да. Балдарыңыз кызыктуу нерселерди байкабай атышат окшойт. Рана же дейт, о форум канча сом менен катталабыз? Кыздар жазып атышат, өзү 1,5 миңден билеттер сатылып аткан. Бүгүн скидка болот дейт кыздар, скидка менен катталып үлгүрүп калыңыздар. Аябай сонун мүмкүнчүлүк. Окуучулардын билим деңгээли төмөн түшүп кетти. Ооба, албетте төмөн түшүп кетти. Себеби бизде педагогдордун айлыгы аз болгон үчүн көп өздөрү эжекелер көп көңүл бурбай атышат. Окууга, сабакка көңүл бурбай атышат. Анан балдарыбыздын тарбиясы аябай мурун авторитардык тарбия менен өзүбүз чоңойгонбуз, азыр гуманитардык тарбияга өтөбүз деп алышып эле. Биздин азыркы заманда мурун балдарды урушуп, авторитардык тарбия менен чоңойтконбуз да, азыр гуманитарда балдарды урушпаш керек деген эле жерин алып алдык дагы, балдарды урушпайбыз дагы, бирок талаптарды туура кое билбей калдык. Балдарга сөзсүз талаптарды кое билишибиз керек, өзүнүн милдеттери менен тааныштырышыбыз керек. Анан эле балдарыбызга өтө ашыкча эркиндик берип коюп, балдарыбыз кичине өткөл куракка жеткенден кийин бизге баш бербей калып атышат. Ошонун натыйжасынан эжекелерге да баш бербейт, билим кааласа окуйт, кааласа окубайт. Интернеттин зыяндуу жактарын көп алып коюп атабыз. Терс жактарын. Балдарда ачуулануу, кыжылдануу сезими аябай күчтөнүп бара жатат. Ооба. Эмне кылып жардам берсе болот? Ошолорду ачык айтып сүйлөш керек. Эмне үчүн? Nur Travels сизди жакшы эстеп калдым. 48 лайк чогултупсуз, бирок сизден көбүрөөк кызыбыз лайк чогултуптур комментарийде. Биринчи сизди карадым эле. Сизге марафонума бекер жолдомо берилет. Кыздарыма жазасыз, менеджер кыздарыма, бирок сизди жазып койдум бул жака. Nur Travels. Аябай сонун сөздөрдү калтырган экенсиз комментарийге. Жакында сиз ошонун Гүзеде деп номер жазып атпайбы форумгачы? Ошол кызга жазыңыз, мен марафонуна канчадан башталат билинелеби азырынчачы, бирок бекер окуйсуз. Жакында балам 2 жашка чыгам, памперстен чыгара албай жатам, кантсам болот, эч айтпай зар калып калат. Үйрөтөсүз, чыдамдуулук керек, көпкө чейин кайталашыбыз керек. Биз 1-2 кайталайбыз, болуп жатап кетебиз. Балдарыбызга Кыргызстан кыдырып келебиз, Кудай кааласа. Ооба. Мына кыздарыбыз толук номерлерге жазыңыздар, форум тууралуу, форумга келиңиздер. 11 жаштагы балам коркок, психологко алып барыш керекпи? Биринчи сиз өзүңүздөр психологко бир кайрылып көрүңүздөр. Баланы коркок кылып аткан ата-эне болуп атат да, ата-энеде проблема болуп атат бу жердечи. Сиз ошо балаңызга туура мамиле, туура тарбия, туура жол көрсөткөн болсоңуз, балаңызды өзүңүз чыгарып алсаңыз болот да. Балаңызды психолог оңдойт, сонун кылып коет, кайта эле мурунку абалына түшүп калат да. Себеби азыр бала, 11 жаштагы бала коркок болуп калды. Эмне үчүн? Бул ата-эненин себебинен да. Балам 4 жашта, апам 3 жыл карады, мага көнбөй атат, эмне кылсам болот? Сураныч кеңешиңизди бериңиз. Сизге ишенбей атат. Көнөт, сиз ошол апаңыз менен көбүрөөк туруңуз, баланы дароо алып кетип калбайчы. Балаңыз менен кошо жашаңыз, көндүрүп туруп алып кетиңиз. Балам жакында 6-га чыгат. Сизге көнүп, балаңыз сизди жакшы көрүп калгандан кийин дагы таштап кетсечи, дагы мен жүрөгүм оорушун каалабайм дейт дагы. Сизге көнбөй, сизди кечире албай атат да, балачы. Ошого баланын ишеничине киришиңиз керек. Мен сени экинчи таштабайм, болду деген сыяктуучу. Балам жакында 6-га чыгат, иншаллах, бирок айтканын бербейт, баарын башкаргысы келип, мектепке барса кантет деп кожалат. Мектеп барса өзүнүн ордуна келип калат. Сонун болуп калат, эч кыжаат болбоңуз. 10 жашар балам кыжылдана берет, эчтеке жакпайт. Албетте, бул азыр өткөл куракка кирип кетаткан мезгили, эчтеке жакпайт. Өткөл курак жөнүндө көбүрөөк окуңуз, китептерди алып окуңуз. Менде жазылган посттордо видеолор бар. Гиперактивный балдар менен аябай сизге сабыр керек, көпкө чейин иштеш керек, көп аракеттер керек. Атайын өзүнүн бул эрежелери бар, иштештерди көбүрөөк иштеш керек. Балам 2,5 жашта бейбаш, кой дегенди укпаганда жиним келип колго чаап койчу. Мен айтканды кылбаса мен урат, кантип койдурам дейт. Ооба. Сизди кайталайт да, балдар биз балдарга үлгү болобуз. Калтырыңыз,
мен урбаңмын деп сизди урганда сиз аябай кабагыңызды бүркөп үнүңүздү катуу чыгарып экинчи мен урбагын уктуңбу деген сыяктуу дароо жооп бербесек балдар боло берет экен муну урса деген сыяктуу бизди кол көтөрүп үйрөнүп калат. Антип үйрөтпөшүбүз керек. Билим алуу үчүн канча убакыт даярданып менет кылып бизге берип атасың. Рахмат. Жок, психотерапия кылбайм. Балага катуу сүйлөсөм, кыйкырсам алда аябай бакыр ойлойт дейт. Ооба. Албетте, бала катуу сүйлөп кыйкырсаңыз, биз аябай башкача кыйкырып ийбиз, кыйкырганда дачы балабыздын жүрөгү түшүп калат да. Бизге деле бирөө бакырса, жаман жүрөгүм түшүп кетти дейбиз го, а балдардын деле жүрөгү түшөт да. Алда аябай бакыр ыйлап алат. Ой, суроо түгөнбөй койду го. Кыздар. Катып аткан болсо, бир чыгып кайта кириңиздер. Жогото эч качан кеч болбойт. Дайыма канча жашта болбосун, сиздер оңдоп кетсеңиздер болот. Форумга бир билет ойноттук. Бир билетти мен азыр жазып койгонмун бул жерге. Ули Моли деген кыз экен. Мен жазам, ошол кызга бир форумдун билети берилет. Себеби анын комментарийинин астында 58 лайк бар экен. Мен эң көп лайк чогулткан комментарийге берем деп айтканмын, жазылганмын. Андан кийин комментарий калтырган кыздардын көпчүлүгүнө башты эмне үчүн катышкыңыз келет деген суроого толук жооп берген кыздардын бардыгын марафонго алып кирип кетебиз Кудай кааласа. Мен стоп деп жазгам, стоптон кийинки жазгандарды кабыл албайбыз кыздар. Ага чейин жазган комментарийга жазган кыздардын бардыгына мен атайын марафон кылып сабак өтүп берем сиздерге. Чоң рахмат. Менет менен жазыңыздар комментарийди дагы. Жок дегенде ошо комментарийге эмне үчүн катышкыңыз келгенди жаза албаган адамдар булар окууга даяр эмес. Сиз ошол комментарийге жазууларды калтырдыңыздар, эмнеге катышкыңыздар келгенин айттыңыздар. Значит, сиздердин жүрөгүңүздөр ачык, ушул бала тарбиялоо билимине даярсыздар. Эмнеге катышкысы келбегенди жазбагандар, мен сиздерге комментарийге жазып коюңуздарчы деп постко да жаздым, сторизге жаздым. Азыр ошол бүгүнкү комментарийге жазган кыздардын бардыгына сиздерге бекер марафонго жолдомо берем. Мен сторизге бардык жеңүүчүлөрдү белгилеп коем кыздар. Стоп дегенден кийин жазылгандарды албайбыз, азыр жазгандарды албайбыз. Сиздер менен коштошом, тынч болуңуздар, аман болуңуздар, бейпил түн кыздар. Форумга келиңиздер, жолугушабыз.